Санарип деген бүт эле бир типте экен. Биз деле сертификат менен да көрүп атам, китайскийин деле көрүп атам, бирдей эле көргөзөт, эч кандай жалоб деле жок. Только азыр антенналардан эле болуп атпайбы. Антеннасын эле оңдоп койсо, китайский сертификат менен эч кандай айырма болбойт, кереги жок. Базардан эми чыккандан бери сатып, өзүм деле көрүп атам, сертификат менен деле бирөө бар, сертификат жогу деле бар, көрсөткөнү окшош эле экөөнүкү. Мына 2 жылдан бери көрүп атам өзүм. Мындай да, азыр потому что бизде цифровой телевидение эметип калбадыбы, коюлгандан бери, кудайга шүгүр, жакшы эле сатабыз. Элдер алып атышат, бүт полный уже цифровойго өтүп атышат элдер. Уламдан күнүнө, каждый день, мисалы, издеп келип алып кетишет да. Ресивердин түрлөрү көп эми, мындайча айтсак, ресивердин лицензионный дейт, мисалы, пиратский дейт, китайский дейт. Мисалы, айырмасы деле жок да, мындайча айтканда, көргөзгөн качествосу бирдей эле да. А мисалы, мен ошон үчүн советовать этет элем элдерге, эми бир баштан алса болот, просто булардын отличениясы гарантиясы менен да. Базардагыдай соода эмес да, бизде деген официальный гарантия бар. Базар, торговый центр все равно базардагыдан отличениясы бар. Бизде сатылган товарга жоопкерчилик өтө күчтүү болот да. Базардагыдай, мисалы, берет, эртеси жок дегендей эмес да. Бизде, мисалы, сатабыз бүт баардык, даже арзаныга дагы жооп беребиз да. Биз хотя бы жок дегенде 1 ай болсо да гарантия беребиз.